Оригинал кроссовкалар 25% скидка болуп атат. Мына ушул катардагылар. Мына ушундай Линик шымдары оригинал 25% скидка болуп атат. Шашылып калыңыздар. Футболкалардагы скидка болуп жатат 25%. Шашылыңыздар, туугандар, оригинал футболкалар. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Саламатсыздарбы? Урматтуу Москвадагы мекендештер, бүгүн биз Москва шаарындагы Марино метросуна келдик. Бул жерде өзүбүздүн мекендештерибиз Step Cross деген сонун дүкөн ачыптыр. Баарыңыздар биз менен чогуу болуңуздар. Аябай магазинде арзандатуулар, скидкалар болуп жатат. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, амансызбы? Ден соолукта жакшыбы? Ассаламу алейкум, туугандар. Амансыздарбы? Биз андан эмесе кроссовкалардан көргөзүп баштай берели бул жактан. Баштаганда эле көргөзсөк, бул жерде кроссовкалар аябай чыдамдуу. Кроссовкалар 100% оригинал. Баардык кроссовкага 100% гарантия беребиз, туугандар. Линиктин оригиналдары экен да. Линиктин оригинал кроссовкаларын келип кийип кетсеңиздер болот. Баардык размерлери бар. Мындан ары дагы жакшы кроссовкалар келет буюрса. Бул кроссовканы көргөзө турган болсок, бул сеточный вариантта болот. 100% оригинал. Подошвасы да аябай жумшак. Мунун жанындагы кроссовка, бунун үстүнөн суу өтпөйт. Бул жамгырга ылайыкталып чыгарылган Ошондо кроссовка. кайсылар акция болуп атат, кайсылар акция эмес, ошолорду дагы маалымат берсеңиз. Акция болуп аткан кроссовкаларды көргөзсөк, бул жерде ушундай кроссовкалар бар. Жайкы вариантта, сеточный вариантта болот булар. 25% скидка менен бул жерде подошвасы агы да бар, карасы да бар. Ошондой эле Антанын кроссовкасы да бар бул жерде. Качествосу аябай жакшы, көрсөңүздөр болот. Баардык размерлери бар азырынча. Жана ошондой эле скидка болуп аткан футболкалар бул жерде. Ушул катардагы футболкалардын баардыгы 25% скидка болуп атат. Мунун ХБ жана холодок вариантта булар. Вариант, да. Ошондо булардын өздөрүнүн ценасы канча эле? Өздөрүнүн ценасы 2200дөн сатылат. 2200дөн 25% скидка болуп атат экен да. Скидка болот. Жана ошондой эле бул жактагы футболкаларды көрө турган болсок, булар холодок болот. Булар деле скидкабы? Жок, булар скидкада эмес азырынча. Бул жактан ала турган болсок, бул жакта ошондой эле тренировка кылып аткан туугандарыбызга лосиналар келди бизге. Мунун ак жана кара расцветкада. Сонун экен. Жана шортасы и футболкасы да бар мунун. Линиктики, а? Линингтики. Ошондой эле бизде келменин расцветкаларынан бар. Көгү, агы, бордовый цветинде. Оригинал бул дагы. Оригинал. 100% Түрү бар экен, э? оригинал. Төрт түрүнөн бар. Ошондой эле Линингтин плащевкага азыркы сезонго кийгенге шымдары бар бизде. Мунун кара жана көк расцветкада. Жана ошондой эле бизге Пуманын оригинал кийимдери келип атат. Кара, көк, ак Бул дагы футболкасынан. жанагы фирманын кийимдери көп экен, оригинал, а? Ооба. Анан ошондой эле мунун спортивкалары дагы келип атат бизге. Охо. Спортивкалары дагы бар. 100% оригинал, материал аябай жакшы, түлөбөйт. Биз Кыргызстанга барып кийип келет элек да, алып келет элек. Эми жакшы болуп тур, Москвага келип, а? Ооба, буюрса ачылып атат. Мына ошондой эле келменин көк расцветкасын издегендер бар. Келменин, Жоманын спортивкалары бар бизде. Мунун ак жана кара расцветкада. Баардык размерлери бар. Ценаларын айта кетериң, через эме кылып. Ценасын айта турган болсок, бул Жома спортивкалар 3900дөн, азыр бир аз арзандап калды баасы. Бул келменин баасы болсо 4600дөн сатылат. Баардык расцветкасы. Жана ошондой эле бизде ботниктер бар мындай. Ак. Бул полуклассика, жылысы менен кирип кете берет. Жана ошондой эле бизде Линингтин и Антанын безрукавкалары бар. Мунун баасы 4500, бул Антанын баасы болсо 4900дөн сатылат азыркы күндө. Бири жука, бири калың Бири экен, э? жука, бул Таксисттерге айдайт. азыркыга аябай жакшы качествосу. Силер негизинде Бардыгына жооп. жалаң гана оригинал футбол кийимдер экен Бардыгы да? оригинал, Шым, спортивка, футболка бардыгы. Өзүбүз ишенбегендерге текшерип да беребиз. Документтери менен бар. Ооба, өзүнүн сертификаты менен келет бизге. Аябай сонун. Жана ошондой эле Антанын азыркы сезонго кие турган шымдары келди бизге. Материал аябай жакшы, түлөбөйт. 100% гарантиясы менен. Жана ошондой эле бизде скидка болуп аткан шымдар, жайкы холодок шымдар. Бул кара жана серый расцветкада болот, туугандар. Баардык размерлери бар азырынча. Түгөнгөнчө келип жетишип калсаңыздар болот. Окей. Мунун эки расцветка болот бул дагы. Бул дагы материал аябай жакшы, ысытпайт, жакшы. Жана ошондой эле бул жакта спортивкаларды көргөзө турган болсок, бул беттен азыркы сезонго дагы ушундай жемпирлер келип атат бизге. Бул кара жана серый расцветкада, алды үстү менен дагы бар булардын. Жана ошондой эле бул жакта футболкалардан көргөзө турган болсок, бул ХБ материалдан болот, аябай жакшы качествосу. Анан ошондой эле мындай холодок материалдан футболкаларыбыз бар. Бул шымды айта турган болсок, бул анта шымыбыз. Бул материал аябай жакшы, адамга аябай жакшы отурат. Мунун баасы 3200 рубльдан. Жана ошондой эле бул жерде Линиктин спортивкасын көргөзө турган болсок, бул үстү эле, алды жок, 3700 рубльдан. Бул дагы азыркы сезонго кийилет турчу спортивка бул. Как раз сонун экен, ана күз дагы келип калды. Ооба, күзгүгө да булар. Жана ошондой эле Жаандарда. Линиктин ушундай элемент деген шымы бар, плащевка болот бул. Материал өзгөчө экен, э? Материал аябай жакшы, бул ушу жамгырга кийгенге ылайыкталган. Жана ошондой эле бул плащевка спортивкабыз биздин. Бул дагы жамгырга. Жамгырга бул дагы, а? Ооба, бул азыркы учурда 4500 рубльдан сатылат. Качествосу аябай жакшы, баардыгы оригинал. Ошондой эле бул жакта спортивкалар алды үстү менен издегендерге алды үстү менен спортивкалар бар. Мунун кара жана көк расцветкада болот булар. Ошондой эле бул жакта Келменин футболкаларын айта турган болсок, мунун үч расцветкада: бул көк цвети и бордовый цвети бар бизде. Булар калып кетиппи? Бул жактан айта турган болсок, бул спортивканын алды үстү менен булар ушу чоңураак байкелерге бул. Асты үстү канча бул? Бул 6500 болот алды үстү менен. Асты үстү менен, э? Алды үстү менен 6500 рубль. 5-6 жыл келесиздер сөзсүз оригинал. Бул жакта Оригиналда бар. футболкаларды айтып турган болсок, Келменин футболкалары 2200дөн азыркы учурда. Жана ошондой эле Линиктин футболкалары 2300, 2200 болуп кетет. Бул жерде разный ценада. Бул холодок футболкабыз 2500 рубль. Бул жаңы келди, жаңы быйылкы сезондун футболкасы бул дагы. Жана ошондой эле бул жерде Линиктин спортивкалары бар. Бул жерде Антаныкы бар. Антанын баасы 4500. Бул жерде Линиктин үч түрү бар, үч түрү 3700 рубльдан. Мына ошондой эле бул жерде Өзгөчө экен да мынау спортивка. Бул азыркы сезонго жамгырга кийгенге аябай жакшы. Канча бул? Бул 4500 рубль мунун баасы. Вообще сонун экен да, ичи сонун экен. Анан ошондой эле бизде жемпирлер бар. Линиктин материалы аябай жакшы. Как раз сезон келди, а? Ооба, бул чоюлбайт дагы, түлөбөйт дагы, аябай жакшы. Анан ошондой эле Келменин футболкаларын сурагандар, ак расцветка, бордовый расцветкасы бар мунун. Анан ошондой эле бул жакта Вет Файвтын ак жана кара расцветкасы бар, 2200дөн сатылат булар азыркы учурда. Жана ошондой эле бул жерде Антанын шымдары бар. Мында материал аябай жакшы. Сонун экен материал. Ооба, бул түлөбөйт дагы, чоңойбойт, кичиребейт, аябай жакшы. Ошондой эле Булар канчадан? Спортивный сумкаларыбыз бул жерде 2,5дан 3200гө чейин баасы. Разный расцветкада. Баалары дагы өтө кымбат эмес, чөнтөгүңүздөргө ыңгайлуу. Андан эмесе дагы бир айтып кетчү нерсе: бул жерде бизге айымдар көп кайрылат, женский кроссовка качан алдырасыңар деп. Бизге женский кроссовкилер келди, качествосуна 100% гарантиябыз бар, туугандар. Булардын баалары 4500дөн 6500гө чейин. Баардык кроссовкалар таба аласыздар да бизден. Подошвасы жумшагы да бар, катуу издегендерге катуусу да бар, туугандар. Бутка аябай удобный, келип көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле бизде кепкалардан айта турган болсок, баардык кепкалардын баасы бул жерде 1800дөн бар, 1,5дан бар, 2200дүгү бар. Бул жерде Келменин кепкасы 2000 рубльдан. Бул жерде Линиктин оригинал носкиси бар. Бул ак, кара жана серый расцветкада. Булар 350 рубльдан азыркы учурда, оригинал, бутту тердетпейт. Анан булар обычный, просто подаркага кошуп беребиз бул носкилерди. Линиктин сумкалары оригинал. Линиктин булар да оригинал. Документ. Удобствосу да аябай жакшы, тагынганга. Гарантиясы менен, короче, булар баардыгы. Аябай сонун, жакшы, жалаң оригинал кийимдер экен. Эмне жаңылыктар болуп атат дагы ушул магазинде? Жаңылыктардан айта кете турган болсок, ушул 31-август, Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө карата биз телефон ойноп жатабыз азыркы учурда. Кандай Розыгрыш. телефон? iPhone 15. iPhone 15, э? Ушул Шарттары кандай болуп калат? Шарттары: 31 августка чейин ким 7000ден өйдө соода кыла турган болсо, биз ага, ал адамга бекер билет беребиз бул жерден. Аты жөнү, номери аты жазылат. жөнүн, номерин жазып, бир барабанга салабыз. Анан ошол катышкан адам жеңүүчү болот. Жеңүүчү болот. Кайсы каналда 31 болот ошондо? Өзүбүздүн инстаграм баракчабызда болот. Прямой эфирде 31 күнү кечки саат 8де жеңүүчүнү аныктайбыз. Инстаграм баракчаны айтып койсоңуздар. Степ Кросс магазини. Москвабы же? Москва. Степ Ошол Кросс. жактан прямой эфирде болот, Ооба. э, жыйынтыгы, буюрса. Магазин адрестери боюнча, улицалар боюнча, графиктер боюнча, доставкалар боюнча дагы маалымат берип койсоңуз. Доставка бизде метро доставка бар, баардык регионго жеткизип беребиз. Башка областьта болсо, почта менен, Авито аркылуу. Жана ошондой эле биздин жумуш убакыты эртең менен 10дон кечки 10го чейин, без выходной иштейбиз. Выходной, э? Без выходной. Кошумча маалыматтар барбы? Кошумча маалыматтар ошол, бизде скидкалар болуп атат, келип, скидка болуп аткандан кийин алып жетишип калыңыздар. 25% скидка менен футболка, кроссовка жана шымдар. Ооба, туугандар, ушундай кимде ким ушул оригинал кийинем деген болсо, оригинал кроссовкалар алам деген болсо, анда келиңиздер. Бул магазиндин негизи эле өзгөчөлүгү жалаң оригинал кийимдер экен. Мен дагы келип таң калдым, туугандар. Ушундай кыргыздар бири бирибизди колдойлу, өсөрөйлү, өнөрөйлү дегендей, видеого болушунча лайк басып, жакшы сөздөр жазып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Туугандар, Марино метрого келесиздер, бешинчи выходдон чыккансаңыздар эле бул жерде Мариинский пассаж деген торговый центр бар, ошонун экинчи кабатында жайгашкан. Биз менен чогуу болуңуздар, биз сиздерге ошол жака барып толук маалымат беребиз, буюрса. Ушул жерге жайгашкан. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.